Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн кутбамда битир садакасы туурасында сөз кылмакчымын. Рамазандын алгачкы күндөрү артта калды. Көпчүлүк туугандар орозосун кармап, таравих намаздарын окуп, Алла Таалага алакан жайып дуа кылып, ыхластуулук менен ибадаттарын улантууда. Кээ бир туугандар мүмкүнчүлүктөрүнө жараша ооз ачырып, кайрымдуулук иштер менен алектенүүдө. Кээ бири соопторду эселеп алуу үчүн зекет ибадатына маани беришип жатышат. Урматтуу жамаат, битир садака деген эмне? Битир садака бул зекет берүүгө милдеттүү болгон мусулмандын берүүсү важип болгон зекеттин түрү болуп эсептелет. Өлчөмү буудай, арпа, мейиз жана курмадан же булардын баасынан берилет. Азыркы күндө битир садаканын баалары буудай менен 50 сом, арпа менен 90 сом, un менен 74 сом, мейиз менен 636 сом, курма менен 986 сом болуп бекитилген. Урматтуу жамаат, битир садака айт намазына чейин берилүүсү зарыл болгон ибадат. Битир садака айт намазы окулгандан кийин берилсе, важип болгон милдеттен кутулган болуп эсептелбейт. Бергени жөнөкөй катардагы садака болуп калат. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям минтип айткан: Алланын элчиси орозо кармаган кишилерди керексиз суук сөздөрдөн тазалоо жана жакырларды тойгузуу максатында битир садаканы берүүнү буйрур. Ким айт намазынан мурун берсе, ал кабыл болгон зекет болот. Ал эми ким айт намазынан кийин берсе, катардагы садака болот. Колунда барлар битир садака берген учурда муктаждардын абалын эске алып, инсаптуулук менен баасы жогору болгон курма жана мейиз менен берели. Урматтуу жамаат, садаканын көптөгөн дүйнөлүк жана акиреттик пайдалары бар. Зекет жана башка садакалар бале апаттарды жок кылат. Күнөөкөр пендени күнөөлөрдөн тазалайт. Bir ай кармаган орозо кабыл болот. Акиретте тозоктун отунан кутулуп, бейишке кирүүсү важип болот. Bir жылда берген кайыр садакасы, жакшылыктары кабыл болуп, пайгамбарыбыздын шапааты важип болот. Сырат көпүрөсүнөн чагылган сыяктуу өтөт. Адамдын кылган сооп жана күнөө иштери тартылып жатканда жакшылыктарды оор басат. Эң негизгиси, Алла Таала ыраазы болуп, анын атын капырдык жана каршы чыгуулардын тизмесинен өчүрөт.